Biz hazır Çarvak ayılına girip bара жатабыз. Правда айылы бүттү. Нашул Çarvak айылынан кийин sol жака көздөп бурулуп кетебиз. Оң жака кетсе Кызылүңкүр жака кетет. Оған дала, андан кийин көк алма деп ошентип Кызылүңкүргө кетет. Ал эми азыр биз ушул Чарвактан сол жака көздөп кетебиз. Бул биздин оң жагыбызда турган Токойдон ары көздөп өтсө Сузактын ачы жагына өтүп кетебиз. Мен ушул жак менен өзүм басып өткөм, атчан. Телевышка бар бийик. Сузактын ачы, Ак булак, ачын жактарын өтүп кетебиз. Азыр болсо биз ушул Чарвак айылынын мына башында азыр машинаны заправкалап, анан ары көздөп өтүп кетебиз. Мына достор 92 евросу 50 сом 30 тиын, 92 жөнөкөйү 49 сом 80 тиын экен. Бензин аябай кымбаттады. Biz Çarvak ayılındayız. Bunaki uşul Aslanbaptın yolu dostlar. Hazır biz Çarvak ayılından sol jaka көздөп бурулабыз. Mına dostlar biz Çarvak ayılında azır ушул жерден sol jaka көздөп бурулабыз. Оң жака Кызылүңкүргө. Аз калдырам мына машина бар экен. Кызылүңкүргө кетишет. Сол жака болсо. О машина бар экен аны. Сол жака азыр Арсланбапка кетебиз. Койдуп кой аны. Кетип калды, көрбөй калды. Экстер бар экен. Сера. Мына Арсланбапка көздөп бурулдук достор. Çarvak ayılında baratабыз, азыр ушул Чарвактын борбору ушул жерде. Бул жерде мен Рустам деген палчаным бар эле. Армиядан келгенден бери көрбөдүм. Çarvak ayılının borboru dostlar. Dostlar biz Aslanbapka жетейин деп калдык. Азыр ушул Чарвак айылынын бүтө турган жагында барады. Чарвак да бери. Бүтүп калды Чарвак. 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 Улачы бул. Улачы дейсизби? Чарвак улачы. Чарвак улачы. Чарвактын аягы. Кызыл суу. Кызыл суубу? Кызыл суу келип азыр. Азыр кызыл сууга киребиз. Чарвак 5. Азыр мына Чарвак бүтөт экен. Мына Aslanbaptын тоолору көрүнүп турат достор. Кызыл суу айылына киребиз. Бияктан чыгып. Kızıl sudan keyin Gümkana bolobу? Gümkana. Kızıl sudan keyin Gümkana деген айыл. Gümkanada neme pansionat ошо Gümkanada. Pansionada Arslанбапта турбаза бар, пионер лагерлери бар. Пионер лагерлери иштеп атабы? Эмне болуп атат азыр? Зорка иштеп. Зорка, только Зорка иштейби? Рустам келсе керек. Көп лагерлер талкаланып кеткен Союздан кийин достор. Ушул азыр Зорка деген бул Кочкор атан нефтчилердин лагери, ошондуктан камсыздоо жакшы, аларда ушул лагер иштейт экен. Мен мына азыр сурап жатам. Мына азыр Кызыл суу буягы уже. Кызыл суу айылында. Мына достор жолдордун акыбалын көрүп жатасыздар. Дүңкүлдөп аябай начар. Мотип сел болгондон кийин эптеп тазалап коюшкан. Негизи эле жол начар Aslanbapка.
Karalbay kaldı dese dele jaraşat da mına kança jыл murun jamalıp jas kalgan jolдор азыр деле ушул турат. Biz birinciden ушул туризмди өнүктүрүү үчүн бүт жолдорду оңдошубуз керек, шарттарды түзүп беришибиз керек. Мындай жолу начар жерлерге эч кандай туристтердин келгиси келбейт. Азыр болушундай өзүбүздүн внутренний дем алганы келгендер деле азайып кетти болуш керек, Azayıp gitti, bunlar azayıp gitti. Өзбекстан жабык. Bu mahalge, bu taşıt adam çok gelerdi. Hazır yok mu adam? Азыр мына адам жок. Мына азыр июндун Hazır ha. ортосу болуп калды почти. Бүгүн 14-ü, 13-ü, Otur. 14-ü. Бул аябай азыр туристтик сезондун кайнап турган учуру болуш керек эле да. Мына азыр мен эки эле машина каттап атыпсыздар. Жол анткени бензин кымбат, таксилер аз. Туристтер жок. Ошондуктан ушундай болуп турат, достор. Ошондуктан ушундай жерлерди өнүктүрүш үчүн мына Арсланбап айыл аймагы дейт. Биз Арсланбапка кирип баратабыз. Арсланбап айыл аймагы. Арсланбап айыл өкмөтү ушул жерден башталат экен. Эми буякта деле болуш эме кылышат да адамдар, ушу Россияга барып эптеп тиричилик. Россия'da. Artık vallahi Россия'da. Россияда. Бул Арсланбап өрөөнүндө аябай адам көп жашайт. Бирок участок жер маселеси аябай кыйын, анткени тегиз жер аз бул жерде. Бүлөө көп. Ошондуктан бул социалдык проблемаларды чечүү айыл өкмөттүн алдында, деги эле мамлекеттик бийликтердин алдында чоң бир көйгөйлөрдү жаратат да. Бул жерде эң бир ушундай көйгөйдү чечүүнүн, элди жумуш менен камсыз кылуунун бирден бир жолу туризмди өнүктүрүү. Албетте токой чарбачылыгында дагы иштеген адамдар бар, бирок бул токой чарбачылыгында дагы аз. Мурдакыдай жыгачтарды иштетүүчү, тиги бул ишканалар деле талкаланып жок болгон. Азыр эгерде биз ушул жерде жакшы туризмди өнүктүрүп ала турган болсок, аябай жумуш орундары дагы жок дегенде ушу сезондо иштеп калууга мүмкүнчүлүк болот эле да. Бул жерлерде лыжа, кышында лыжа базаларын түзүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Айтор ойлонуп кылган адамдарга көп иштер бар да, бирок тилекке каршы мына жолдорун көрүп турасыздар, достор. Сел болуп, ушинтип талкаланып, элдер өздөрү эптеп жолду ачышып, ушундай тиричилик болуп жатат. Мына жол аябай начар. Мына муну көргөн туристтер көргөндө эле коркот да, кантип барат, кантип Арсланбапка жетүү. Туризмди абдан өнүктүрүү керек. Арсланбап бренд туристтик. Арсланбап дегенди Кыргызстандын баары билет. Арсланбап, мен мисалы үчүн Арсланбаптан алыс турам, бирок каяктан базар болгондун кайсы жеринен болосун десе, Арсланбап тараптан деп коем. Себеби Арсланбапты билет. Ал эми биздикине окшогон кичинекей айылдарды билбейт. Мына ошол биз мактанган Арсланбаптын акыбалы ушул, достор. Кароосуз калган эч кандай. Жолдарын оңлап берсе. Ооба, жолдорду оңдоп берсе эле. Негизинен жолдор бул айыл өкмөттөргө да карабайт экен да. Булар жанагы дора отдел деп. Дора отдел болсо техникалары жок. Эптеп-септеп, аренда кылышып, өлбөй жаным өлбө деген отдел да. Кышында жол ачылбай калып атат да, 1-2 күн көчөй. Ооба. Ачылбай элди каттамы токтоп, ушундай акыбалга чейин түшүп калышат да. Жазында жакшы, эми эптеп жол жаман болсо да эптеп катташып, ушундай таксилер, автобустар элди ары бери камсыз кылып турат. Гүмканага кирип калдык бир элек биз. Мана кел. Гүмканага келип калдык. Ушул Гүмканада пансионат бар, достор. Пансионатка келип салып кетсеңиздер болот. Бүгүн пансионатты тартууга менде мүмкүнчүлүк болбойт. Мен бүгүн Арсланбаптын борборун центрин гана тартып, ары бери көрсөтүп, анан эгер мүмкүнчүлүк болсо Кичи Шаркыратмага чейин барып келебиз.
Mına çoң şarkıratma kattagan taksiler barбы жок mu janagıday? Uazlar var эле го. Uazlar var. Kaç so'mdan aparatalar? Bir adam 200 so'm. Bir adam 200 so'm eкен çoң şarkıratmaga. Oşol jagına da barıp keleriz eger mümkünçülük bolup kalsa. Kichine şarkıratmаны da көрүп өтүп кетет да ошо бойдон алар. Tur поход 200 so'm eкен. Mına bul jerde pom uşul jerde эми o? Ha, pom. Uşul sol jakta pansionatlar dostum. Mına joldun ahvalı. Hiç kanday karoosuz kalgan. Mına bul Asfalt kalgan yok da. buyagın asfalt taşıp. Elder özleri kılgan asfalt şu. Yok, najaqsa bu. Uşul joldun ahvalı uşul dostlar. Bul jakta jaan көп жай. Asfaltты tez ele ушундай жараксыз абалга алып келет да. Yetip almıyor işte. Mına биздин Кыргызстандын бренди болгон Арсланбаптын жолунун акыбалы ушул. Негизинен достор өнүккөн өлкөлөрдө жолду асфальт эмес, цемент менен, мисалы үчүн Германияда, Казакстанда азыр ошол системага өтүштү. Бетондоп жасайт экен да. Анткени бетон асфальтка караганда 2 эсе эксплуатациялоо мөөнөтү көп болот экен. Иштөө мисалы үчүн бул асфальт 5 жыл болсо, ал 10 жылга чейин туруу. Анткени бетон ошол талапка ылайык жасалса, ортосуна темирлерин коюп, арматураларын коюп, көпкө чейин бузулбай бышык турат экен да. Эгерде биз дагы ошондой системага өтүшүбүз керек. Анткени мына бизде таш өзүбүздөн, цемент өзүбүздөн чыгат. Асфальт болсо бизге аябай кымбат катуш келет да. Эгерде мисалы үчүн ошондой бетон заводдорун ушул Арсланбаптын өзүнө деле куруп койсо, элдер өздөрү деле жолду кандайдыр бир күн, 2 күн токтотуп туруп бетондоп сонун кылып оңдоп алмак да. Bizde olsa tezkerisинче 2 эсе 3 эсе кымбат асфальт ташат, анысы 2 жыл 3 жылда ушундай таз кейпин кийип калат да. Биз ошондой экономдуу биздин мамлекетибизге ыңгайлуу жолдорду карашыбыз керек. Утур эле асфальттаганда, бизде асфальттаганда дагы жешип сантиметринен уурдап, чекесинен уурдап, коррупция эптеп-септеп кылып коюшат, анан эле талкаланып калат, анысы көпкө жетпей. Ошондуктан стандарттуу түрдө бетон жолдорду курушубуз керек. Ушундай жактарга мисалы үчүн Арсланбапта таш көп, цемент алып келсе эле курулушчулар чыгат, өздөрү эле куруп коет жолду. Ага эч кандай супер технологиянын кереги жок. Мына азыр Арсланбапка жетейин деп калдык достор. Biz Arslанбап жолундабыз, мына достор. Алдыда Арсланбап тоолору көрүнүп калды. Бүгүн ала булут каптап турат. Урматтуу көрөрмандар, мына биз азыр Арсланбапка келип калдык да. Арсланбапка келип калдык. Азыр түшөбүз Арсланбапка. Ondan keyin экинчи берүүнү баштайбыз. Арсланбаптын өзүнөн тоолорго чыгып, баягын көрсөтүп. Мына ушул Арсланбаптын борбору. Биз жаш кезде бияктара келгенде аябай сонмодук эле. Азыр болсо ушинтип талкаланган. Biz Arslанбапка жеттик, достор. Машина көп экен, аябай.
Mına Aslanbap'tayız dostlar. Şunu mene bizim birinci berüyüzde ayaktayız. Kiyinki berüyden Jolukkanga çeyin